Мына, урматтуу көрүүчүлөр, оюн бүттү, мына аягына жетти. Биздин улакчы жигиттерибиз, мына, бүгүнкү жеңиштин себепчилери. Атларды сиздерге жакындан тартып көргөзүп кетебиз. Азаматсыздар, баардык ушул улакчы балбандарга рахмат, улакчы балбандарга рахмат. Мына, бүт оюнчулар келип тизилип турушат. Мына, оюндун аякталышы. Азыр баарына медалдар, приздер, бүт баары тапшырылат. Айдаркен. Урматтуу көрмандар, урматтуу көрмандар, биз мына 2 күндөн бери Кадамжай районунун чемпионатын өткөрүп, бүгүн аныкталып бүттү. 2 күндөн бери, эртеден бери 13 командадан эки, үч, экинчи жана биринчи абсолюттук чемпион болуп, мына жерде Бирлик айыл өкмөтү болуп жетишти, биринчи абсолюттук чемпион. Энди сыйлыктарды тапшыруу аземи бизден төрттөн эки, үч деп кое берели, эки, үч, төртүнчү местага Кадамжай районунун президенти, жаңы шайланган президенти Ахмат Балбан тапшырат. Келиңиз. Команданын капитаны төртүнчү. Грамота. Кел, капитан. Кел. Ана аргымактары менен чабандоздорду сыйлап, кол чабуулар болсун. Ушул эле чемпионатта үчүнчү орунду Ака, алгандыгыбыз сураныч, кичине. Команданын капитаны үчүнчү орунду. Руслан тосуп калды. Дара командасыны Жээнбек акабыз тапшырат экен. Айыл өкмөт Бирлик айыл өкмөт. Медал менен грамоталар. Рысмат. Кол чабуулар менен куттуктап коелу. Бирөөнү таап коюңуз. Азаматсыз, Дара командасы. Жаш балдар. Үчүнчү орун, а бул? Үчүнчү орун. Үчүнчү орун Дара командасы алды. Майдан айылы. Төрткө 10 000 берилди. Төртүнчү местага берилген 10 000 акчалай сом, үчкө 15 000. Экинчини айтып коелу. Экинчини Орозбеков айыл өкмөтүнүн башчысы Алтынбек Алиев сыйлайт. Команданын капитаны Камал Балбан, Кадамжай району, 25 000 акчалай сорун. Кол чабуулар. Ошондой эле 2 күндөн бери болуп өткөн чемпионатта, Кадамжай районунун чемпионатында чемпион, абсолюттук чемпион жана өтмөк кубок менен суммасы канча? 40 000 сомду абсолюттук чемпион Бирлик айыл өкмөтүнүн командасына. Ассалому алейкум. Мындан көптөн күткөн күн келип, чемпион болушту Бирлик айыл өкмөтүнүн командасы. Бул өтмө кубок, бул жыл сайын район чемпионатына алып келип коюлат. Ушул кубоктун намусу үчүн бүт айыл өкмөттөр ойнойт. Бул Бирлик командасы утту, эми кийинки жылы ушуну коргойт Бирлик командасы. Андан башка призовой нелерди дагы өткөрөбүз. Кудай буюрса, мына жаңы президентибиз Ахмат 11, 12-март күнү ушул Орозбек байлык ат манежинде жаңы президенттин кубогун өткөрөбүз, турнир. Ушул эле командалар, район чемпионаты. Ошого келесиздер, кудай буюрса, 10-март жеребе өтөбүз. Молодец. Көтөрүп кой. Кол чап. Муну ар бириге эле тагып коеюн энди. Ар бириге тагып койгула. Бирде ар бириге тагып коеюн. Ар бириге. Давай, давай. Эми азыр мына 2 күндүк оюндун жыйынтыгы менен мыкты оюнчу, мыкты чабуучу, мыкты ат деген номинацияларды неме кылып. Ура! Калыстардын чечими менен мыкты оюнчу деп Бирлик командасынан Миңбай Мыктыбек тандалды. Чеч чапанды. О, кеман берип коюңуздар. Куттуктайбыз. Молодец. Мыктыбек балбан алды. Эң мыкты чабуучу деген наамды. Экинчи местаны алган үчүн мыкты чабуучу деп Асанбиев Сунбарбек сыйлайбыз. Эң мыкты чабуучу. Азыр үчүнчү номер чалып келем болду. Мына үкөлөрүм келечекте улакчы боло турган жигиттер экен да, жакын туруп. Кана мындай болгулачы. Местный поля жакшы оюн көрсөткөн үчүн жаштарга да демилгеленип грамота берип атабыз. Курманбаев Айтали деген ушул Ознанын жаш чабуучусу жакшы оюн көрсөткөн үчүн. Айтали балбан. Орозбеков айылынын улакчысы. Кол чабуулар менен. Ошондой эле биздин могу Кыргызстан айыл өкмөттөн келип ойногон жаш балабыз 10-номерде Расул уулу Кутманды да сыйлайбыз грамота менен, жакшы ойногон үчүн. Мыкты бомбардир. Каяка кетип калды? Кол чаап туруңуздар. Эң акыркысы бүгүнкү турнирдин эң мыкты арбагы деп Месси атты таптык биз. Месси. Месси аты ушул экен. Эките диплом. Дагы мына жерде өздөрүнүн командаларына абсолюттук чемпиондордун деген мына жерде кемерүүчүлөр, Атамбек балбанга сөз кезеги. Ассаламу алейкум. Алыс жакындан келген туугандар, биринчиден бүгүнкү майрамыңыздар менен бардыгыңыздарга кут болсун. Жеңиш алгандар сиздерге баарыңыздарга кут болсун. Кудай кааласа, мындан бияка ийгилик коштоп жүрө берсин. Биринчиден сиздерге ыраазычылык. Мен 5000, Асан балбан 5000, Мусалым балбан 5000 деп. Ана команда Өмүрбек представители менен эки башы менен кулдук болсун. Кулдук болсун. Жашаң, жашаң. Кулдук болсун мына баары. Урматтуу күйөрмандар, урматтуу Кадамжай эли. Мына 2 күндөн бери бизде чоң чемпионат өттү. Кадимки Бишкектеги республикалык деңгээлдеги телевизордо көргөндөй чемпионат өттү. Туурабы? Биз ушунчалык өнүгүппүз бир жылдын ичинде. Былтыры, быйылгы экинчи мына өтүп аткан көкбөрүбүз ушунчалык жогорку даражада. Мына. Атасыз дагы президент шайланды бизге, районубузга. Кудай кааласа, мына 12-13-мартта дагы так ушул жерде болот экен көк бөрү. Неме дейбиз? Биздин көк бөрүбүз, улагыбыз өркүндөй берсин. Республикалык масштабта баары биздин чабандоздар ошол жерде чапсын. Мына ушуну менен биздин бүгүнкү 2 күндөн болуп өткөн чемпионатыбыз бүттү. Келгениңиздерге ыраазы болуңуздар. Омин, өркүндөй берсин көк бөрүбүз. Рахмат келгениңиздерге. Экинчи микрофон чоңтойдо.